Кош Ата командасы, албетте, өзүнүн жергиликтүү стадионунда оюн өтүп жатканына карабастан, алар деген дагы суроону узатсак, жалпыңыздар ооба деп жооп берет болушуңуздар керек. Анткени, о, гол! Мирбек Акматалиев азыр эсепти 0-1ге айландырып олтурат. Оң капталдан Сергей Сканяндын узаткан пасы жана коргоочулар алган жок пас менен Фархат Мусабеков Мирбекке, Акматалиев жакынкы бурчка кирип барды жана сокку сол бут менен пас алындан. Азыр чабуулду курушутау оң канаттан Сергей Сканян менен. Сергей Сканян дагы бир ирет пас узатты жана узатылган пас жана Браузман менен чыгып кеткен. Сергей Сканянга келген пас, Сергей жакынкы бурчка, сокку жок. Ал тескерисинче, мына, бар кубаты менен жакынкы бурчка кайрадан топко барды. Изаков алыскы, мына, мынтип дарбазаны көздөй топту чимирилтип көргөн, бирок бул ирет Азирет Усманалиев Изаковдун мындай чечимдерине макул эмес. Лигасындагы мына мыкты оюнчу аткан футболчулар. Азыр Ягр жана пенальти алмай жолдой алса. Ышкырык жаңырды, көлөнүп барып жолдонгон сокку жана гол! Эсеп 0-2. Сергей Сканян Кыргыз премьер лигасындагы өзүнүн дебюттук голун башталуу алдында турат жана эсеп 0-2. Биринчи таймда голдор менен Камчы Атанын 32-номурдагы оюнчусу Мирбек Ахматалиев жана Также произведена замена в команде Кош Ата. Мусабеков топ менен сокку жолдош керек. Мусабеков сокку жана жок. Жана Браузман алдыга Ягрга пас узатты. Кайрадан Ахматалиев, Ягр, андан ары Мусабековго, Мирбек Ахматалиевке чыгарылган пас жана бул ирет дарбазачы мыктылыгын көрсөттү, дегиче гол! Эсеп 0-3 жана Сергей Сканян дубль жасап отурат. Айтор, Сергей Сканянга мына ушул Кыргыз премьер лига. Арген Жуматаев Мирбек Ахматалиевке, Мирбек Ахматалиевдин кубаттуу соккусу, жакынкы мына жүктөлгөн топ жана Фархат Мусабеков азыр алыстан дал ушундай сокку жолдоду. Ой, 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 топту Жуматаев сокку жолдойбу? Бар сокку, бирок Арген Жуматаевдин жумушу. Бул жерде эми таптакыр башка ыргак, таптакыр башка оюн. Сергей Сканян Мусабековго, Мусабековдун соккусу жана бул дагы талант чыгып олтурат. Жуматаев, өтө керемет пас, сокку жана кайда Ахматалиев топтон керемет пас, Ягр жана Арленге, Арлен Ягрга, Ягр жана пенальти! Ягр, сокку жана жок. Бир ыңгайсыз келип калды. Алгач Илбирстин коргоочусунун башына тийди, андан кийин гана Ягрга жеткен. Ал эми Сейит Төлөткелдиевдин ышкырыгы жаңырды, эсеп 0-3. Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү.